Ассалам алейкум, кандайсыңар? Мынакей, Кыргызстанда, жаңы Кыргызстанда куралган трактор К700, К700 артта эле калат экен да мында. Азыр Маздын мотору восьмерка, атмосферник экен, атмосферник. Баасы кандай экен? Тыйының жеттиби? Потерян сигнал GPS. Эме. Так. Качан чыгат? Передний мост деген Маздыкы окшойт, передний мост. О, Маздыкы, иә, атмосферник го. Иә. Атмосферник го, турбина экен. Турбина, турбина. А, турбина экен. Эй, ичич, иә. Эй, салон Маздыкы эмес, колго жасалыптыр. Турсаңар, ичине чыгып, ичине чыгып турупчу, ичине чыгып туруп турсаң, мындай неме болот экен да, боюң жөн эле туруп калат экенсиң. Трактор так. Если что, трактордо турабыз да, колго жасалыптыр. Арты К700туку окшойт, мост да, рама МАЗ экен, карабайсыңарбы биягы. Тракторду кошкондой экен. Коробка КамАЗдыкы турбайбы, коробка КамАЗ экен да. Маңдайын тартсаң, иш атат. Эй. Иә. Даже бул эмеси бар турбайбы, интеркулер го дейм. Жок, бул неме, масляный радиатор да, экөө экен, МАЗдыкынан экини коюптур. Баягы берсең, могу баягы. Бул насос экен, НШ, НШ насос, руль рульдуку го. Ооба. Мост, могул мостту билбейм, биринчи жолу көрүп атам меники, бирок дөңгөлөк пөңгөлөктөр К700тукуна окшоп атат мага. Муну менен эмне кыласыңар, я, байке, жер айдайсыңарбы? Ошо чоң трактор жок болуп. Айдап канча сок эйдесиң? 5 жүргөнбүз жазда. Анан алты же жети кылабыз го, жетишпей калдык 3 күнгө. 5 бойдон айдайбыз. Анан кышында буюрса, жайында коюп, кышында алты кылабыз, анан азыраак болсо жети.